Аллах Таала Мужадала сүрөсүндө айтты: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ. Бул аяттын маанисинде алар сага келишет. Сага качан келишкенде Алла үйрөтпөгөн таризде сага салам айтышат, сен менен учурашышат. Алардын учурашуусу кандай эле? Пайгамбарыбыз алейхиссаламга келип, Ассаламу алейкум Аллах Тааланын үйрөткөн таризи болсо, Алла үйрөтпөгөн таризде учурашат дегенде, Ассаму алейкум. Ламы жок. Ассаламу алейкум бар, Ассаму алейкум. Ассам деген өлүм болсун деген сөз. Пайгамбарыбыз алейхиссаламга келип, тилдерин эптеп булдуратып, ниеттеринде саламга окшотуп тилинде, бирогунда ниетинде Ассаламу алейкум деп коет пайгамбарыбызга. Пайгамбарыбыз алейхиссалам ва алейкум деди. Ва алейкум деди. Сам деген жок. Ва алейкум деди. Үйгө кирсе, Айша энебиз айтты: Ва алейхимуссам. Аларга да сам болсун. Пайгамбарыбыз Айша энебиз турушуп атат: О Айша, эмне андай тилиңе жаман сам деп аласың? Яхудтарды эмне үчүн сам деп урушуп атасың? Тилиңе сам деп атасың десе, Айша энебиз айтат: Я Расулаллах, сиз билбей калдыңыз окшойт. Байкабай калдыңыз окшойт. Сизге салам айтпады алар. Сам айтып кетти. Сизди өлүм тилеп кетти. Мен ошону кайтарып койдум го. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтты: Айша, сен укпадыңбы? Мен ва алейкум дедим, жетет эмеспи? Мен ва алейкум силерге да болсун дедим, жетет эмеспи? Мына пайгамбарыбыздын өрнөгү, пайгамбарыбыздын жүргөн жолу, урматтуу туугандар. Пайгамбарыбыздын адеби, пайгамбарыбыздын ахлагы. Ушундай өлүм тилеп келгенде дагы ошо өлүмдү оозуна алып алыптыр да. Ва алейкумуссалам деп эптир да. Ва алейкум деп эле коюптур да. Да Айша энебиз урушуп атат: сен монтип айтпа, тилиңе жаман сөз айтпа. Сизге сам тилеп кетишкенде мен да кайтарып атпаймынбы десе, пайгамбарыбыз: мен ва алейкум деп койдум, жетет. Пайгамбарыбыздын адеп ахлагы кандай эле, урматтуу туугандар. Пайгамбарыбыз алейхиссалам, биз ошол өрнөктөрүнөн өрнөк алып, пайгамбарыбыздай жашайлы. Ошонун бетин тебелесек, пайгамбарыбызга бирдеке жетип аткан жок. Биз салават айтпайлыбы? Пайгамбарыбызды жүрөгүбүздөн сүйбөйлүбү? Аны урмат кылбайлыбы пайгамбарыбыз алейхиссаламды? Бул карикатура учур-учуру менен, заман-заманы менен чыгып туруп атат. Ошол мен дагы өзүм 2005-6 жылдарда дагы бир карикатурный скандал чыккан, мен онда Казанда окуйт элем, урмат жамаат. Ушул карикатурный скандал чыкканда, ошондо дагы бир канча адамдар ыйлап, дүйнө жүзү боюнча көтөрүлүп атканда, биз күнүгө времядан, жаңылыктан карап турабыз. Анан академик, социолог Адип Бариевич деген устаз бар эле. Академик, социолог, академик. Ол киши бизге социологиядан сабакка кирет, кирип калды. Биздин балдар күнүгө баягы жаңылык көрүп аткан катары сурап калдык устаздан. Устаз, сиз ушул болуп аткан карикатурный скандалга көз карашыңыз кандай деп сурадык. Биздин балдар сурады. Сураганда эчтеке ойлонгон жок. Карикатурный скандал бул Кудай Тааланын бизге берген рахматы, берекети деди. Я Алла. Анан балдар чочуп кеттик. Сиз буну кандай мынача мусулман ыйлап атса, пайгамбардын карикатурасы тартылып шылдың болуп атсаң, сиз муну Кудайдын рахматы деп кантип айта аласыз десек, устаз айтты, Адип Бариевич: балдар, силер ушунча кызыгып калдыңар, эми мен силерге айтып берейин деди. Мен Алланын рахматы дегенимдин жөнү бар. Себеби мен өзүм ислам динин 37 жашка келгенде кабыл алдым деди. 37 жашта болчумун ислам динин кабыл алганда. Ошондо академик катары мага шахадат калимасын ислам динин кабыл алганда айттырганда, ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу деген калимада сөздөр, бул эмне деген сөз? Маанилерин сурап, биринчи жолу 37 жашта Мухаммад пайгамбарыбыздын атын угуп, ушул исламга киргенде тааныдым деди. Тарыхын окуп ыйладым деди. Мен ушунча китеп окуган илимпоз киши 37 жашта таанып атсам, бүгүн пайгамбардын карикатурасы тартылды деп, мусулмандын да, мусулман эместин да үйүнө киргизип койду пайгамбардын аты телевизор аркылуу. Ар бир үйдө, мусулманда да, мусулман эместе да. Мына ошол мусулман эместерде бүгүн пайгамбарды тааныбай калдык да деген үзүр калтырган жок Аллах Таала. Атын жеткирип койду, үйлөрүнө алып кирип койду. Ар биринин үйүндө 5 жашар баладан чакырып, эмне болду десең, акыр замананын пайгамбары Мухаммад алейхисаламдын карикатурасы тартылып, мына ошонун адамдар ыйлап атат деп айтат. 5 жашар бала дагы билип калды, мусулман эмес болсо дагы, деди. Экинчиси деди: мен 37ге келгенде таанысам, булар бүгүн таанып атат баардыгы. Экинчиси, кечээ Швециядан келген делегаттарды биз да кабыл алып, ошол делегация менен жолугушуу болду. Силер мага берген суроону биз дагы аларга бердик, карикатурный скандал боюнча десек, алар айтышты: мына ушул карикатурный скандал башталып, карикатура тартылгандан бери жагына бүгүнкү күнгө чейин бизде 41 000 киши ислам динин кабыл алды деп айтты. Бул Алланын рахматы эмеспи? 41 000 киши. Биз таң калып сурадык: кантип, эмнеге? Бизде китепканаларда ошол биздин тилдерге которулган пайгамбар Мухаммад алейхисаламдын тарыхтары чаң басып турган, эч ким алган эмес. Ушул скандал башталганда 3 күндүн ичинде китепканаларда китеп калбай калды дин туурасында, пайгамбар туурасында. Ар бир пайгамбар туурасында которулган китептерди окуган ар бир адам исламга кире берди. Мына бүгүнкү күндө биздин статистикалык маалыматтарыбызга, билгенибизге караганда, 41 000 киши карикатура тартылгандан бүгүнкү күнгө чейин, ошондо 10 күндүн тегереги болсо керек, ушул күндө 41 000 киши ислам динин кабыл алды. Бул Алланын рахматы эмеспи? Бул Кудайдын берекети эмеспи? А бирок айтып коеюн, колу менен пайгамбарды шылдыңдайм деп тарткандардын жазасын Аллах Таалам бу дүйнөдө да берет, о дүйнөдө да берип кое берет. Бу дүйнөдө да берип кой. Бу дүйнө, биз сурадык, кандай десек, олор ушунча элден коркконунан беттерин пластический операция менен кичине өзгөртүптүр, ошо тарткандар паспорттогу аттарын өзгөртүптүр. Бул, деди, бу дүйнөдөгү жазасы. Ал эми Аллах Таала о дүйнөдөгү жазасын өзү билет, кандай кылып өзүнүн сүйгөн пайгамбарын, өзүнүн сүйгөн пайгамбарын кантип кордогондорду жазалап алышты Аллахым өзү билет, деди. А бирок жаман адамдын колу менен да, жакшы адамдын колу менен да Аллах Таалам өзүнүн динин жеткире берет. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صدق الله العظيم. Алар каалашат, Алланын динин өчүрмөкчү болушат. Алардын каалоосу Алланын динин өчүрүүгө болгон аракеттери ооздору менен, балким ушул карикатурасы менен, башкасы менен аракет кылат. Бирок алардын кылган аракети, Аллах Субханала Таала эч бир суу кечпей, Аллах Таалам өзүнүн динин жеткире берет, ошол мусулман эместер жек көрүп турса дагы. Ал эми кечээ дагы мен сүйлөшсөм, бүгүнкү күндө ушул карикатура тартылгандан кийин дагы миңдеген адамдар исламга кирип кетиптир. Азыр Европада ушун мурдага караганда дагы өсүп кетиптир исламга кирип аткандардын саны. Аллах Таалам ошондой пайгамбарыбызга сөз тийгизем дегендердин колу менен динге киргизип кое берет экен, урматтуу туугандар. Балким биз жаман көрүп кайгырган менен, аркасында канча миңдеген мусулман эместердин исламга кирип калуусу, мусулман болуп калуусу мына ушунун аркасында турат. Аллах Таалам өзү даанышман зат. Ал эми күнөөлөйүм дегенди, азабын көбөйтөм, күнөөсүн көбөйтөм дегенге ошолорду берип туруп, олордун аркасынан мусулмандарды. Ал эми мусулман эместерчи, бизге өзүлөрүнүн мындай жакшы мамилесин көргөзүп, Кураныбызды өбүп атпайбы? Мусулман эместер бизге ушул пайгамбарыбызды, биздин мусулмандардын баягы немеси менен, дили менен, мусулмандардын ушундай ишеничи менен ойноп аткандарга калган мусулман эместер деле жок. Эми ошол бир эки киши тартса тарткандыр, көп болсо бешөөдүр, 10дур тарткандар. Биз силер мененбиз, мына Кураныңарды өп берели деп калгандары деле жакшы мамилеси болуп атпайбы. Бул ошо Куранды өптүргөнгө дагы Аллах Таалам балким ушуларды себепчи кылып койгондур. Андыктан, урматтуу туугандар, пайгамбарыбыз алейхисаламдын карикатурасын тартып койсо эле, ол адамдын бетин жерге коюп алып, тебелеп, башка кылып, биз ондой кылган менен эч пайгамбарыбызга биз жакшылык жеткирдик деп ойлой албайбыз. Андан көрө пайгамбарыбызга салаватты көбөйтөйлүк. Пайгамбарыбыз алейхисаламдын тарыхын окуйлук. Азыр эле биз өзүнө келип, сага өлүм болсун дегенде да, пайгамбарыбыз эч ошолордун сөзүн да кайталабастан, силерге да болсун деп койгон. Айша энебиз сөзү менен кайтарганын урушуп тыйган. Пайгамбарыбыздын, иншалла, өрнөгүнөн алып, ушул биздин баягындай сүрөтү болобу, башкасы болобу, уруп кетеби, токмоктоп кетеби, башка кылабы, олор биздин ислам, мусулман адеп ахлагына туура келбеген, пайгамбарыбыздын сүннөтүнө туура келбеген жолдордун баарын таштап, биз пайгамбарыбыздын сүннөтүнө туура келген адеп ахлагыбызды, кечиримибизди, сонун дагы өзүбүздүн ушундай кооз кулк мүнөзүбүздү, өзүбүздүн даанышмандыгыбызды, билермандыгыбызды, пайгамбарыбызды сүйгөндүгүн башкача жолдор менен, иншалла, көргөзсөк деген үмүттөбүз. Ана ошондо жана биз айткандан дагы көбүрөөк адамдар деп үлгү алып, иншалла, исламыбыз өрчүй берет деген ойдобуз. Аллах субханаху ва таала баарыбыздын ушул айтып аткан салаваттарыбызды Кудайым кабыл кылсын. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламды чын жүрөктөн сүйүштү насип кылсын, чын жүрөктөн салават айтышты насип кылсын. Пайгамбарыбыздын өрнөгүн, жолун, кылып өткөн, басып өткөн адебин, кечиримин, кек сактабай кечиргендигин, ушундай жумшак мамиле жасагандыгын, боорукерлигин, берешендигин, баардыгын, иншалла, биз да колдонуп, пайгамбарыбыздын чыныгы үммөтү болуп жашашты Аллах субханаху ва таала насип кылган болсун.